Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Тасахару, фа инна фис сухур барака». Тасахару, сахарлык кылгыла. Кечкурун эле жеп жатып албагыла, балким эртең менен ошол намазга чейинки, ошол кайсыл убакытта календарда берилген болсо, ошол убакытта эртең менен туруп, тамак ичип, саарлыкты ичкиле деди. Себеби саарлык ичүүдө баракатун, береке бар деди. Рубба соимин лайса лаху мин сиямихи илля жуу, ва рубба қаимин лайса лаху мин қиямихи илля саху. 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 Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: канча орозо туткан адамдар бар дейт. Анын орозо тутканынан алган сообу ачкалык менен чаңкаганы гана калат, башка эч нерсе жок. Канча орозо кармоочулар бар, анын орозо туткандыгынан сообу бир гана эртеден кечке кыйналганы, ачка болгону, эртеден кечке чаңкаганы гана калат дейт. Канча түнү менен ибадат кылуучулар бар, анын түнү менен ибадат кылгандыгынан сообу бир гана анын кыяматтагы үлүшү түнү менен уйкусуз өткөзгөн гана, башка эч нерсе берилбейт. Эмне себептен бул хадисти айтты? Ошол орозо кармаганда дагы, кандай ибадатта кылганда дагы биринчи вачалло, ридо Алло, Аллахтын ыраазылыгы болсун. Ниетти биринчи түзөш керек. Фаланчы кошунам орозо тутат, түкүнчү кошунам орозо тутат, мен орозо тутпай калсам, ифтарга бара албай калам. Же мен орозо тутпай калсам, мындай кыла албайм. Ал болбойт. Орозону тутайлы, Пайгамбар алейхисалам хадиси бар. Ман сома Рамазан иманан ва ихтисаб, гуфира лаху ма тақаддама мин замби ва ма тааххар. Кайсы бир инсан орозонун парз экендигине ыйман келтирип, орозону туткандан максаты Аллахтын ыраазылыгы болуп гана орозо кармаса, анын алдыңкы жана кийинки күнөөлөрүнүн баардыгы кечирилет. Кимде ким орозону Аллах ыраазылыгы үчүн тутса, анын алдыңкы жана кийинки күнөөлөрү кечирилет деди Пайгамбар. Орозо келип атабы? Тобо кылайлы, истигфар сурайлы, күнөөлөрүбүздү кечиришин Кудай Тааладан сурайлы. Ушул орозо келип аткан мезгилде орозодо истигфар сурабасаңыз, Рамазан айында тобо кылбасаңыз, Рамазан айында ибадатка кайтпасаңыз, Рамазан айында Аллахка кайтпасаңыз, качан кайтасыз? Качан кайтабыз? Рамазан айында миллиондогон инсандар тозоктон кутулат. Миллиондогон инсандар бейишке киришине себепчи болот Рамазан айында. Рамазандын урматына миллиондогон инсандар бейишке кирсе, миллиондогон инсандар эмне болот экен? Тозоктон кутулат экен. Эми эң өкүнүчтүүсү, ошол миллиондогон инсан тозоктон кутулуп, бейиш насип кылган миллиондогон инсандардын арасында сиз менен биз болбосок, андан дагы катуураак өкүнүч барбы?